Да келбеди. Синдром разбитого сердца деген бар экен. Ойноп күлүп жүргөн кыз болчу, бир да ооруган эмес менин кызым. Бул эмне себептен мындай кылып жаап жашырып атышат деген ой пикирде да калып атам да азыр врачтардынчы. Алуучу зат дагы Алла Таалам, берүүчү зат дагы Алла Таалам. Дарыгердин ошо бөлүм башчысы келмек болчу, саламаттык сактоо министрлигинен уруксат бербей койгондугуна байланыштуу келе албай калдык деп бизге жооп берди. Бул жерде халатность, жанагы шаалакылык боюнча беренелер деп дагы. Ушу каждый операция болгон больницалардын ичинде каждый аппараттары жетишсиз болбосун. Эмнеге телефонуңузду албадыңыз деп сурасак, эчтеке деп бизге жооп бере алган жок. Бирок күнөөлүүлөр болсо, жообун алыш керек деп эсептейм. Күнөөлүү болсо, жообун алыш керек. Сөзсүз түрдө соттук медициналык экспертизадан өтүү шарт. Бул звонок, бул жанында отуруш керек ошонун жериндечи. Сөзсүз менен эле айтып койгон, алар сөзсүз менен эле жооп берип, эртең мындайча айтканда, доказать невозможно да. Уже дальше уже кыйнаганга мүмкүнчүлүк жок да, уже не хочу, уже болду, кыйнагым келбейт мен кызымды.